Бизде Кыргызстанда 4 отелибиз бар, 5 жылдыздуу. Бул отелге ушул жылы сентябрда 10 жыл болот. Биздин отель курортный отель деп эсептелет. Өзүбүздүн медицинский центрибиз бар, оздоровительный. Андан тышкары өзүбүздүн 86 номерибиз бар, ар кандай категорияда. Бассейнибиз бар. Ошондой эле ресторанный зоналарыбыз бар. Сыймыктанганыбыз ошо тоонун арасында, шаарда жаз болуп турганда бизде кыш болуп турат. Экинчи өзгөчөлүгүбүз бул биздин эко тармагыбыз. Биздин отелге коноктор тынымсыз келген себептен бизден таштандылар көп чыгат. Ошондуктан баягы полигонго жеткизбестен биз деген бул жерден эле отелдин ичинен сортировка кылабыз. Полностью сеть отелей жанат, ушундай направленияда иштейбиз. Кызматкерлер ушул жерде иштейт. Чыгып туруп эле бул жерден уже сортировка башталат. Бул жерден бат эле чогулуп турат. Сыртта дагы өзүнчө мусорный бактарыбыз чоңдор бар. Ошол жерге бул толгон сайын ошол жака жөнөтүлүп турат. Айнек өзүнчө, ошондо айнек менен иштешкендер, металл менен өзүнчө иштешкендер, аларга тапшырып беребиз. Пластикте өзүнчө. Бизден чыккан таштандылардын бир 70% деп айтсам болот, переработкага кетет. Ар бир ашпозчу өзүнүн жумуш ордунан чыккан мусордун баардыгын бөлүп сортировка кылып чыгарат. Биринчи бачокко болсо металлды салат. Бул жакта жалаң темир, консерва, оливки, маслины, корнишон ошолордун мусору чыгат. Бул жака болсо сухой мусор, бумажныйлар, биякта пищевой, кагаздын кабыктары, арчылганда чыккан пищевой отходдор ошолордун бүт баардыгы бул жака. Биякта болсо бутылка, стеклянный бутылкалар. Бул жерде пластик, ар бир повар өзүнүн сортировкасын берет. Өзүнүн рабочий местосунда да бар, экиден контейнер. Ошол жактан алып келип, бияка алып келип бөлүштүрүп. График боюнча бир күндө 2 жолу чыгат, каждый 6 саат сайын чыгып турат. Түштө 12-ден, анан кечинде смена көргөндө чыгат. Бул Жанат резорт отелинин очистной сооружениясы 45 метр куб сууну кайра иштетип чыгарууга ошол расчет алынган. Бул жакта септигибиз бар. Ошол септикке отелден чыккан саркындуу суулардын баардыгы чогулат. Ал жактан насос аркылуу бул жакта резервуарлар бар, ошол резервуарга чогулат. Ал резервуардан анан бул очистной сооружение кайра иштетип чыгарып, белгилүү бир көлөмдө суу иштетип чыккандан кийин ошол резервуардан сууну алып иштетип, бактырактарды сугарганга, кайра колдонулганга сууларды иштеп чыгабыз. Эми негизи биз баягы сеть отелей деп аталып ушундай направлениябыз бар. Экологияга маанилүү болгондуктан таштандыларды жөн эле таштабастан биз үлгүлүү болсок, калгандары да ошого келеби деген да ой бар. Ушул жаратылышты сакташ үчүн биз деген ушун үчүн очистный сооружение иштетебиз. Ошондуктан биз ушу отходдорду сортировка кылып, полигонго жеткизбестен ушул жерден баарын сортировка кылабыз.